Үчөөнөн башка эч ким жок экен кафеде. Кандай себепке? Жок, сен эмне кечээ намысыма? Жок, кандай деп сөгүнбө деп жакшынакай сүйлөшүп коюп. Мен корккондо эмесмин, мен сага нормально айттым го, сен. Брат, не надо, эй. Болбодубу? Билбейм, ака, могу башым айланып, кичине мындай өзүмдү жаман сезип атам, ака. Бирокчу мына бөйрөктөрүм ооруп калды, ака. Тренировкадан чарчап чыктым эле, сөзүнүн ачыгы. Мен лично Марсель менен раз на раз түшөм дегем, ака. Марсельге айттым мен, раз на раз давай десем, эфирди өчүрбөй тур десем, эфирди өчүрбөй тур дегенче могу эле барып эфирди өчүрүп койду да. Мен Марсельге лично раз на раз түшөм дедим эле да, ака. Өкөлөп кеткеним туура эмес да, ака. Если сен айткандай болсо, Марселдики туура эмес да. Анан азыр мен звонок кылам го Марселге. Звонок кылыңчы, ака, Марселге. Надел чыгарды, ака. Просто, ака, туура эмес. Хорошо. Жамандыгым жок эми, спортсмен жолунда эле жүрө бербейби дейм да, ака. Мен келип ушинтип кеткен туура эмес да, ака. Эми өзү келсе дагы майли эле, ака. Хорошо. Бирөө келди, мен ойлодум, экөө бизди бөлүштүрөт окшойт деп. Эфирди чык өчүргөндөн кийин, эфир өчкөндөн кийин уже мен көтөрүп туруп, чабып туруп, бөйрөктөргө тээп, баштарга тээп, мурунга жандырганда мурундан кан кетти, баш минер кичине жарылды, кичине эле жарылды, мындай не так сильно, но жарылды да, ака. Баш азыр айланып атат. Марсель менен каяка кетип калышты, билбейм. Мантип уже өзүмө келип тургуча уже бою жок болуп кетишти да, ака. Таппай калдым. Мына жерде камера барбы, бар жокпу, билбейм, ака. Бирок эртең эми хозяини дагы жок экен, эртең келет экен хозяиничи, ака. Эртең мен Марсель менен лично өзүм жолугуп, ака, либо Марсель өлөт же мен өлөм, ака. Ушунчалык намусума тийди, ака, ишенесизби? Азыр мен кирем, подожди, азыр. Чалыңчы, ака, Марсельге.